Алмаз агай, сөз сизде. Өзүңүздү бир аз тааныштырып, темаңызды баштайлы. Саламатсыздар, дагы бир жолу урматтуу мугалимдер, кесиптештер. Менин атым Баймурат Алмазбек. Ушул Санарбек академиясында тренер болуп эмгектедим. Мен негизи окуумду Бишкек шаарында өткөм, эл аралык университетте, юриспруденция боюнча. Андан кийин көп жерлерде эмгектендим. Эл аралык толеранттуулук үчүн фондунда эмгектендик, анан Тынчтык демилгелери фондунда да эмгектенип, жаштан долбоорунда Баткен облусу боюнча координатор болдум. Азыркы убакта ушул Санарбек академиясында тренер болуп эмгектенебиз. Анан сиздер менен бүгүн өтүүчү программабыз бул QR код жөнүндө болот. Качан жаралган, каякта колдонулат кеңири. Анан биз ушул программаны өз кесибибизде, өз тармагыбызда кандай кантип пайдалуу колдонсок болот деген кыскача бир тема өтөбүз. Анда сиздер менен баштасак, жаныңыздарга блокнот менен ручка алып алсаңыздар, мындай керектүү жерлерде заметка кылып алгыла. Негизи QR код бул кыскача маалымат болот. Бул негизи Японияда ойлоп табышкан автомобилестроенияда 94-жылы бүт машина жөнүндөгү маалыматты ушундай 4 бурчтук квадратиктерге жайгаштырышкан. Кеңири ушул QR кодду 2000-жылга чейин Японияда кеңири колдонушкан бүт тармакта. Ресторанный, образование, сфера обслуживания бүт тармакта колдонулуп, анан Европа жана Чыгыш Америка ушинтип дүйнөгө жайылып кеткен. QR код өзүнө бардык маалыматты камтай алат. Мисалы, QR код 7809 цифраны батыра алат, буквадан эсе 4296 буква батат. QR код биз кайсыл ссылканы же маалыматты генерировать этип, QR кодду айлантырып койгонубузда ушул бүт маалыматтарды камтыйт. Азыр дүйнөдө кеңири ушул продукта, товар жана башка мындай эмелерге колдонулат. Мисалы, шириндиктерде же башка тамак товарларда колдонулганда биз ал маалыматты лупа менен же баягы менен көрөт элек. Азыркы убакта замандын өнүгүүсү менен ушундай QR коддор менен жайгаштырылган. Кийинки слайдка өтүп. Негизи бүт баарыбыз эле өзүбүз генерировать этип алсак болот. Мисалы, мына экраныңыздарда шилтемени көрүп турасыздар. Бул шилтемени маалымат, мисалы, Facebook'тагы же Twitter, Одноклассниктеги өзүңүздөрдүн профилиңиздерди же бизнес тармагында өзүңүздөрдүн товар жөнүндө маалымат, же организация жөнүндө маалымат, же ушул эле мектептин расписаниясы жөнүндө маалыматты көчүрүп, белгилеп, QR кодго айландырып, ал QR кодду телефон жардамы менен окуса болот. QR коддорду телефондор жардамы менен биз QR программа алышыбыз керек. Ал үчүн биз Play Market'тен көчүрүп алышыбыз керек. Демек, QR коддун эң негизги ролу чоң болгон маалыматтарды кичинекей мындай удобный нерсеге айландырып, бизге как приоризация катары колдонулат. Ошол бул QR кодду генерировать эткенге бүт баарыбызга эле доступный эле, оңой эле Google'дан болобу, Яндекстен болобу. QR код генератор десек, бизге шилтемелер чыгат. Эң негизгиси мындай ыңгайлуусу генератор QR кодов деген бар. Орустардыкы ru.qr-code-generator.com деген. Биз ага кирсек болот.
Бизде мындай окошко чыгат, ушул сайтка киргенибизде. Ал окошкода бизге мындай түрдүү бизге функциялар чыгат. Биз мисалы өзүбүздүн мектебибиз жөнүндө сайттын ссылкасын алабыз, шилтемесин. Анан веб-сайт URL деген жерге ссылкабызды коебуз. Анан сгенерировать код деген баскычты басабыз. Жана бизге даяр QR код кылып берет. Бизге мындай даяр квадратный QR код кылып берет. Бул негизи кара точкалар ак фондогу. Бир лабиринт же точка, бир мындай квадраттерди кылып бизге специальный мындай жашыруун код кылып берет. Биз аны ошол специальный бир программа менен окусак болот. Бизге сгенерированный кодду уже биздин шилтемебизди бүт маалыматыбызды ушинтип QR кодго сгенерировать этип берди. Эми биз аны загрузить этип алсак болот же сохранить картинку как деп сохранить этип алсак болот. Жана айткандай эле биздин мына QR кодго биздин маалыматтар камтылган нерсени телефон менен, только телефон менен пайдалансак болот. Жана артындагы камераны тутабыз ошол QR кодго. Мисалы веб WhatsApp колдонсоңуздар QR код чыгат. Веб WhatsApp'тан сканировать эткенде өзүңүздөр личный WhatsApp'ыңыздарга кирип кетесиздер. Бул деле ушундай. QR коддорду окутуу үчүн бизге специальный программа керек. Азыркы убакта жаңы акыркы модельде чыккан телефондордо бар. Жана Mi, Huawei, Samsung'дун акыркы модельдеринде бар. Же специальный телефондун системный приложенияларда бар. Любой мындай сканер QR же QR программа деген Play Market'ке кирип, же ким iPhone, iOS иштетсе, App Store'га кирип, QR программа деп жүктөп алсаңыздар болот. Жүктөп алгандан кийин биз сканировать этебиз. Сканировать эткенден кийин ошол жанагы процесс эле болот, жараян. Шилтеме QR код болгон, QR кодду биз сканировать этебиз. Сканировать эткенден кийин бизге төмөнкү маалымат чыккан. Мисалы, Санарип академиясы уюштурган китеп окуу конкурсу. Вебинарга катышчу экен. Ушул китеп окуу конкурсунда биз ушул биздин Санарип академия конкурсунун шилтемесин генерировать эткенбиз. Мисалы мына сиздер көрүп тургандай өйдөңкү жерде биз ссылканы шилтеме окошко ачыш керек. Яндекс баракчасынан кийин. Биз ушундай URL адреске өзүбүздүн шилтемебизди койгонбуз Санарип академиясынын. Биз создать QR кодду бассак, бизде оң тарапта QR код чыгуу керек. Мына сиздер көрүп тургандай оң тарапта QR код чыккан. Биз ал QR кодду сохранить этип же болбосо скачать этип жарыяга бергенбиз. Кийинки ушул биздин QR код болгон, биз аны жүктөп алганбыз компьютерге рабочий столго. Кийинкини мисалы ушул биздин QR код. Азыр если телефон болсо жаныңыздарда QR программасы менен ушул QR кодду чоңойтуп сканировать этсеңиздер биздин Санарип академия конкурсунун шилтемесине кирип барасыздар. Ал жакта бүт маалыматтар бар. Демек ушул биздин заманда биздин мугалимдер биздин билим системасында кантип QR кодду өз пайдабызга колдонуу керек дегенде
ошол мисалы окуучуларга же местаны азайтуу үчүн жанагы ыкчам болуу үчүн ушундай маалыматтарды сгенерировать этип оңой жол менен эле бир 2-3 шаг болот. Чогултканда 2-3 шаг менен эле биз чоң килейген маалыматтарды кичинекей бир квадратикке батырып койсок, бул квадратик негизи ширеңкенин коробкасынан да кичинекей болот. Ошол урматтуу мугалимдер, суроолор болсо, суроо берсеңиздер болот, жооп бергенге аракет кылабыз. Чоң рахмат. Чоң рахмат, урматтуу Алмаз агай. Урматтуу кесиптештер, ушул билим берүү системасында QR кодду колдонуу боюнча жогоруда айтылган маалымат боюнча сурооңуздар болсо берсеңиздер болот. Микрофонуңуздар жандырып, суроолорду бере бериңиздер. Саламатсыздар, мен суроо берсем болот бекен? Бенереже бериңиз. Мен бул код боюнчачы, мисалы сабак даярдатып, анын видеону качать этип алып, анын ссылкасын жөнөтүп атабыз да, биз мисалы сабактачы балдар көрсүн деп. Ошол ссылканы жөнөтүш үчүн бул кодду пайдаланабызбы? Же ошол код бир эле жолу баардык нерсеге жарай береби? Башка убактарда дагы. Венереже сурооңуз үчүн чоң рахмат. Негизи ар бир QR код ар бир маалыматка өзүнчө болот. Мисалы сиз видео сабак жасайсыз, видео сабакты YouTube каналыңызга жүктөйсүзбү, же WhatsApp'тан жибересизби? Негизи QR код ссылкадан пайда болот. Же башка маалыматтан пайда болот. Видео сабакты QR кодго айландыруу үчүн мен билбейм, лучше сактаганга эле айлантырбаса, атак эң мындай ыңгайлуусу шилтемени окуучуларга жиберген жакшы деп ойлойм да. Себеби WhatsApp'тан сразу видеону көрүп эме кылат. А так негизи YouTube каналыңыз болсо, видео сабакты жүктөйсүз, шилтемесин алып QR кодго айландырасыз, ал QR кодду мектепке тактайчага же ошол QR кодду окуучуларга жиберип койсоңуз, как архивде эле болуп калат. Анан каалаган убагында сканировать этип, ал нерсени колдоно берет. Түшүнүктүү, рахмат. Ал анан убакытты да үнөмдөйт. Мисалы, видеоңузду 5 жыл мурда чыгарган болсоңуз, YouTube'га кирип издеп отурбайсыз ал видеоңузду. Бир эмеге чыгарып сохранить этип коюп, ушул QR код сканировать этсеңиз, сразу YouTube'дун эмесиге алып берет. Мен суроо берсем болобу? Бериңиз, чокун. Ушул кодду сактап алып, анан кирсем, ушул санарип педагогикада болуп аткан жаңылыктарды, керектүү маалыматтарды ала алат экенмин, мен ушундай түшүндүм, туурабы? Ооба, бирок ал адрес, ал дарек как бы рабочий болуш керек, действующий болуш керек. Мисалы, билим берүү министринин сайтыны сгенерировать этип QR код кылып алдык. Ал кийин да иштеш керек. Уже действующий болуш керек. Жана сиз берген код менен эле кире албай турбаймынбы, Ал менен да кирсеңиз болот, себеби биздин серверде сакталган да ал. Ошо санарип педагогикада болуп аткан жаңылыктар кызыктырат да меничи. Ооба. Ал үчүн YouTube'га кирип Асылбек Мадалиев десеңиз, ошонун сабактары чыгат, ага подписаться этип койсоңуз, 1-2 жумада жаңы видео сабактарды чыгарып турат. Подписамын аяка. Рахмат. Рахмат, ийгилик сизге. Кечиресиздер, мен кайра баштан дагы суроо берейинчи. Мисалы, биз WhatsApp веб менен иштеп атпайлыбы? Анын өзүнүн коду алып постоянно иштейт да. А биз сабак даярдасак, ошол эле бир сабагыбыз бир темага код болуп калат турбайбы? Биз азыр жаңы жазсак, ссылканы бул кодго айландырсак, ошол бир сабагыбыз үчүн жарайт экен. Ушундай болуп калабы? Микрофонду күйгүзүп алыңыз, Алмаз агай. Кечиресиздер. Ар бир QR код, сгенерированный болгон QR код ар бир маалыматка өзүнчө болот. Мисалы, кандай десем, мисалы сиз Facebook'ка киресиз,
Мисалы бир атты айтайлы. Гүлмира Токтобаева деп. Гүлмира Токтобаеваны сиз атыңызды кыскартып эле жазып коесуз. Гүли Токто деп. Ушундай эле нерсе да, ар бир өзүнө индивидуальный болот. Кутмандуу кечиңиздер менен. Алмаз агай, менин мындай суроом бар. Биз телефондон кантип сканировать этебиз? Ошол QR коддорду ошол боюнча кичине айтып кетесизби? Чоң рахмат, эң жакшы суроо. Азыл дүйнө жүзүндө бизге Кыргызстанга эми келатат бул нерсе. Россияга 3-4 жылдай болду бул QR код келгени. Эң мындай тараган бул Азия өлкөлөрүндө кеңири тараган, ошол чыгыш өлкөлөрүндө. Мисалы Кытайда балдар башын арткы жагында эле парикмахерде өзү жөнүндө маалымат QR код эметип алган. Анан кафелерде деле визиткаларда QR код. Кофелерде деле чашкаларында QR код. Бүт бар жокто QR код. Музейде да QR код, театрларда да QR код, бир картина жазылган болсо ал жерде да QR код. Эми биз аны кантип окуйбуз? Биз телефонубузда жана мен презентацияда көргөндөй Play Marketке киребиз, Google Play'га кирип, QR программа десек бизге толтура программалар сунуштайт. Биз программаларды эң негизи мындай сабаттуулугун жүктөшүбүз керек, отзывтарына карайбыз, анан оценкаларына карап көчүрүп алабыз. Анан QR программада кирсек жана WhatsApp'та сканировать эткендей эле, ушул кайсыл жерде QR көрсөк, ошол жерге сканировать этсек, ошол биз маалымат ала турган нерсени бүт алар ошол QR кодго камтып койгон. Кичинертип, бүт мындай чоң килейген маалыматтарды кичинертип, ичинде камтып койгон. Биз ошол нерселерди сканировать этип көрсөк болот. Мисалы мен да өзүм визиткамда арткы жагына QR код кылып койгом. Мен приложение иштетем, мобилдик тиркем, алуу сатуу боюнча. Ошону сканировать этсе, бүт маалымат чыгат. Кайсыл жерден жүктөш керек, кандай тиркеме, телефон жана Gmail почталары менен. Рахмат. Алмаз агай, дагы суроом. Мисалы, каждый раз эле ошол эмеден Google'дан же Play Market'тен каждый раз эле көчүрүп алып турабызбы же окуш үчүн неме рабочий, в смысле рабочий столго коюп алсак болобу ошону көчүрүп окуш үчүн ошол сканировать эткенин? Мисалы QR программаны жүктөп аласыз Play Market'тен, ал как WhatsApp'та эле. Бир жолу жүктөп койдуңузбу, болду, ал тура берет. Анан сиз кайсыл жерде маалымат көрсөңүз же кайсыл жерде QR код көрсөңүз, ошону сканировать этесиз. Если сиз сабак жасаңыз, же бир материал, мультирокко маалымат жайгаштырасыздарбы? Ушул маалымат жайгаштыргандарды шилтемесини сгенерировать этип, ошол мультирокко жайгаштырган маалыматтарыңызды жаңы баракчасында ссылка болот, шилтеме өйдөсүндө көк. Ошол шилтемени көчүрүп, жана Яндекске кирип QR программа менен сгенерировать этип, аны сүрөтүн жүктөп, сүрөтүнү WhatsApp'тан жиберсеңиз, ошол сизди QR кодуңузду ким сканировать этсе, ошол сиздин мультироктогу маалыматыңызга доступу болот. Рахмат, түшүндүм, чоң рахмат. Рахмат, ийгилик. Урматтуу кесиптештер, сурооңуздар барбы? Микрофонду жандырып бере бериңиздер. Мисалы да Саламатсыздарбы, биздин жана паспортубузда QR код бар го, ошону эгерде телефонубузга сканировать этсек, ошондо окуп көрсөк болобу, практика катары эмне деген маалыматтар бар экен? Паспорттагы QR код барлыгын мен билбейт экенмин, ал жакта штрих код болуш керек, ID код. Ал башка, QR код башка. Аны специально ошо ГРСтин эмелери окуй алат, мындай постороннийлер окуй албайт го дейм. Ал QR код башка, анан
матричный код деген 4 коддун түрү бар. Штрих код, бир код түрү бар, уну айтам. Ал паспорттуку башка, бул QR код башка. Мисалы, сиздерге мындай жалпак тилде айтайын, QR код бул жана bir disk alsak, жана CD, DVD disktер bir 3-4 жыл мурда жакшы колдонулган, бүт баарыбыз азыр дисктин ордуну флеш картта басып алган. Ал диск мисалы жана Bill Gates'in bir сүрөтүн көрсөңүздөр болсо керек, там 200 метр А4 кагазга отуруп, демонстрация кылган ушул CD дискке ушул кагазда бүт маалыматтар батат деп. Бул штрих коддун ролу деле ушундай. 7409 цифра батат. Цифра анан 4296 буква батат тамга. Бул өтө чоң маалымат да, мисалы буну маданият тармагында да колдонушту болот, биздин Кыргызстанда, туризм тармагында, Башня Буранага, Өзгөн мунарасына, Ташрабатка, ушундай баягы илгерки комплекстерге жана английский тамгалар менен чоң килейтип жазып, мындай современный жакка да өтсөк болот да. А биз билим тармагында ушул расписанияларды сгенерировать этсек болот. Маалыматтарды окуучуларга пайдалуу, же өзүбүз жазган материал мындай исследовательский дейби, же баягындай диссертация, защитный ушундай нерселерди сгенерировать этип, кичинекей бир квадратка айландырып жиберсек болот. Дагы сурооңуздар барбы, урматтуу кесиптештер? Айзат эже бере бериңиз сурооңузду. Азыр бүтүп калса, кайра эле ушул ссылка менен киресиздер, макулбу? Мен Айзат эже сурооңузду бере бериңиз. Мен суроо бере берсем болобу? Айзат эже суроо бере бериңиз. Ким? Ким? Айзат эже ким? Сиз бересизби? Сурооңуз угулбайт. Ошол жанагы эмеге модулдарды тапшырайын деп киргизе албай атам менде. Подтвердите деп атат адрестечи. Анан кандай алып подтверждение алам? Почтага эме келген жок да? Сурооңузду кайталап коесузбу суранычы? Чатка жазсаңыз дагы болот, Айзат эже, сиздин сурооңуз интернет жакшы болбой, угулбай атат да, уга албай атабыз. Дагы ким бул жерде Windows деген кесиптешибиз, мына эме жазылбаптыр, атыңыз Windows деп турат да. Сурооңуздарды бере бериңиздер, урматтуу кесиптештер, микрофон. Саламатсыңарбы? Саламатсызбы. Салам. Калп эже, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Мен сурайын дедим эле, Алмаз эми инибизден. Ушул материалды QR кодго айландыруу үчүн жана ссылкасын, ошол материалдын минимальный өлчөмү канча болуш керек? Минимальный өлчөмү мындай чексиз эле болуш керек. Ушул бар эле модулуңуз маалымат. Минимальный. Минимальный аны биз көрөптүрүз. Ошол боюнча маалыматым жок экен. Биз бу ага информация болсо болду, бай 2 сөз болобу, 3 сөз болобу. Сурооңузга жооп ала алдыңыз, Калп эже? 2 бет, 3 бет болсо дагы генерировать этип, QR кодго айландырсак болот экен. Сурооңуздар болсо дагы, урматтуу кесиптештер, микрофонуңуздарды жандырып алыңыз. Рахмат. Урматтуу кесиптештер,
Суроо барбы? Айзат эженин чатта суроо бар экен. Сиз өзүңүз окуп жооп бере берсеңиз. Алмаз агай. Саламатсызбы? QR кодер ар бир окуучунун телефонунда болуш керек да дейт. Ооба, QR код программа окулуучу программа ар бир окуучунун телефонунда болуш керек. Себеби ошол бар QR программа менен доступ ала алабыз. Себеби ал QR кодду биз сканировать этишибиз керек. Же үйдөгүлөрдүн телефонунан сканировать этип маалыматты алып, көчүрүп өзүнүн телефонуна через WhatsApp өткөрө алса болот. QR кодду только ошол QR программа окуй алат. Бул жакта анан Венережеден бар экен. Башка Classroom'da, мультурокто, математика Classroom'da киргизсек болобу дейт. Ооба, Венереже болот. Модулду тапшырайын деп 3 күндөн Айзада жеден суроо бар экен, модулду тапшырайын. Окуй бериңиз. Бул баягы биздин курстун темалары болуп атат окшойт. Модулду тапшырайын деп 3 күндөн бери кире албай атам. Подтвердите деп эле чыгып атат дейт. Сиз WhatsApp'ка өзүнчө WhatsApp группага жазыңыз, сүрөтү менен ошол жерден айтып берейин, Азыр мүмкүн болушунча Алмаз агайдан биз азыр ушул QR код темасы боюнча сурап алалы, Бүгүнкү тема боюнча, вебинардын темасы боюнча сурооңуздар болсо берсеңиздер. Алмаз агай кечиресиз, мен мисалы башында ошол QR код эмнеге колдонуш керек, ошол жөнүндө жакшы мындай маалымат ала албай аттым эле, анан азыр жакшы кененирээк маалымат алып калдым. Анан Google'дан көчүрүп туруп, анан дальше кандай кылабыз, ошол жөнүндө бир кайра кичине кайталап коесузбу кичпейдикке. Сурооңуз үчүн рахмат. QR программаны Google Play же жалпак тилде айтканда Play Market деген бар. Play Marketке кирип, же ким iPhone иштетсе, iOS App Store'га киребиз, жана QR программа же QR кодер деп жазсак, бизге программаларды сунуштайт. Негизи Play Market'te өтө көп программалар бар, не лицензионный делер деле өтө көп. Алар бизге баягы вирус деле алып келет, iOS'то, iPhone'ду только лицензионный программалар болот. Ошондо эске алсаңыздар болот. Анан программаларды көчүрүп жатканда жана оценкасына, кодустарына, анан количество скачиванияга карап жүктөсөңүздөр болот. Ошол QR программаны көчүрүп аласыз. QR программаны ачканда өзү мындай бир полоса ойнойт, сканируйте деп. Ошол окошко мындай 4 бурчтук окошко болот. Ошол окошканы QR программанын размеринде алып келесиздер. Веб WhatsApp сканировать эткендей эле. Размеринде сканер кылыш керек. Жана телефонду моуминтип же моуминтип этиш керек жок. Мындай вертикально эле кармап, QR коддун размер масштабындай алып барсаңыздар, ошол бизге QR коддогу камтылган бүт баардык маалыматты чагылдырып берет. Ал маалыматты биз копировать этип алсак болот, же сохранить этип алсак болот өзүбүзгө. Сохранить эткенде ошол Word'догудай эле белгилеп туруп, копировать этип, Word'го көчүрүп, ставить этип, бир отдельный материал кылып алсак болот өзүбүз. Переименовать этип. Рахмат, түшүндүм, чоң рахмат. Урматтуу кесиптештер, вебинардын экинчи бөлүгү керек десек, азыр суроолор бар болсо, анда ушул эле код менен кайра киребиз. Ушул эле ссылка мененчи, жанагы жөнөткөн менен эле. Сурооңуздар болсо, Алмаз агайга берсеңиздер. Эгерде суроолор жок болсо, анда вебинарды жыйынтыктасак, кандай дейсиздер? Суроолоруңуздар барбы? Урматтуу кесиптештер, суроолор болсо бериңиздер. Чатка да жазсаңыздар болот. QR код мектеп программасында информатика сабагында окутулабы дейт Алмаз агай. Микрофон жандырып алсаңыз. Мен билишимче QR код мектеп программасында жок, себеби QR код биринчи
жолу Японияда 94-жылы пайда болгон машиностроение отраслда. Анан кенен ушул 2000 жылдан баштап бияка уже кеңири таралган. Биздин мектеп программасында билбейм, билим берүү министри киргизген болсо окутулат. Атак именно билим тармагында информатика сабагында бул жөнүндө өтүлбөйт. Бул деле как WhatsApp, Zoom, мынага жанагы Mavavi жана башка приложениялар ошого эле тиркеме. Кошумча тиркеме. Рахмат. Instagram ушундай эле. Саламатсызбы? Сурооңузду бериңиз. Саламатсызбы агай? Суроомду бере берейин. Бериңиз, Самарайым. Ошо маалыматты биз PR кодду сканерлеп атпайбы? Сканерлеп өзү чыгып калабы же дагы бир кандай бир эмелер барбы? Жок. Маалыматтар үчүн. Сканерлегенде чыгып калабы PR кодду? Сурооңуз үчүн чоң рахмат. Мисалы, QR код эң оңой 2 шаг. Сиз сканер кылдыңыз, QR программа менен сканер кылдыңыз. Сканер болгондон кийин QR коддогу болгон маалымат сизге чыгат. Башка эчтеке чыкпайт. Мисалы, өзү ошол QR код двухметричный дейт да, бирөөсү маалымат окуйт, экинчиси маалыматты чыгарып берет. Ушул эле 2 кызматы бар. Ошол QR кодго ким тарабынан кантип, кайсыл маалымат камтылган болсо, только ошол чыгат. Посторонний эчтеке чыкпайт. Мисалы, жана компьютерде биз маалыматтарды кичинертебиз го, zip кылгандай эле. Объемун өтө кичинекей кылабыз. Ошондой эле. Бул деле чоң килеген маалыматты өтө кенедей кылган эле нерсе. Бирок ошо кенедей нерсени биз дагы сканировать этсек, бизге дагы кайра чоң кылып берген эле